Урматтуу айымдар, мен бүгүн сиздер менен жолугушуп жатканыма абдан кубанычтамын. Бүгүн өзгөчө күн. Жаз, аял, өмүр — булар керемет тартуулаган түшүнүктөр. Сиздерди куттуктоо үчүн биз аябай ойлондук, толкундандык, сөздөрдү издедик. Апалар, айымдар, эжелер, карындаштар, сиздерди 8-март аялдардын эл аралык майрамы менен дагы бир жолу куттуктаймын сиздерди. Бүгүн биз апаларыбызды, эже карындаштарды, анын ичинде кесиптештерди, сүйгөн өмүрлүк жарыбызды, анан таттуу кыз балдарыбызды куттуктап жатабыз. Бул дүйнөдө аялдардын ордун жана эмгегин эч нерсе менен салыштырып болбойт. Те мурунку доорлордон бери эле адамзат жашоосундагы эң жакшы нерселер аял затынын дарегине багышталган.